Шыңалайғыр сайкалга жыгач, калың кара эл үчүн же душманга каза деп, жонумду курман кылам деп кармалашкан кардуунун кабыргасын сөгөм деп чоң сунганга кудай бар, ошол айзалап канын төгөм деп, аяга сабатуу болуп, асман жарган чуу болуп, кулуктун баары кан болуп, кыраңдын баары чаң болуп, үйүзбө-үйүз турушуп, мылтык атып жатартып, былчылдашып урушуп, алдырбастан турганда, жекеге чыгып кыз сайкал кетүүдөсүн бир саат, атырга чыгып кар алтын жетин сойлотуп, муну ушинтип турганда, тебегинден чыккан эз кара эбегесиз кул экен, эсепсиз жайчы бул экен. Каарынан алганда жайдын күндү кыш кылат, кийими жука мендени кыңкылдатып кыз кылган өзү жайчы кул экен. Бөкчөнүн барын мөндүрдөп, жаканын барын жамгырлап, кулуктун тутун табылып, тотунун башынан аркайып кул жабылып, атаңдын көрүнү жер силкинип кыбырлап, асмандан алты мөндүр шыбырга, калктын барын тыгындап, адамдын барын чыгымдап, так ошентип турганда, бул мүшкүлдү кылганда чын ажалы жетиптир. Ошондон окурга кезигип өзүң көргөндө, алайгы улганын окугана учуп кетиптир. Колотум адашып, колдун гана барың адашып, адамдын баары даң болуп, кунай бетин көргөзбө же жердин эле барың аң болуп, чын ажалды тартылып, кадимкидей кыз өмүрүнүн эмчегин ылама кулга аттырып, жаралуу болуп ал кетип, окко учуп, алагыр акылманданган өлүм, атуулуудан бары өлүм, жөө бербен калышып, Маназдын карындашы кара жыгач 6 күнү салышып, колду толуп турганда, атаңдын көрүдүнү бежиндегиң ылама, бергендигин суроого, ачуусу бийик капырың мун ошондо жамакы жайдын караңгысында иненин жалгыз көзүнөн айрылбай турган баатырың, желгенине жел жетпей, жөгүлүктүн устасы жетип келип акыбай болбогон иштин кыскасы, кечке күн батканда, калк жоюлуп жатканда, асмандан жылдыз быркырап, кыбла көздө чуркурап, жерге жарык тийгенде, таң кашкайып сүргенде, тараза жылдыз турганда, таң атардын муздар жер, ошол кезде береки бетин бери бурганда, белестин бою сөгүлүп, маңдайдын башы көрүнүп, элбий селбий болгондо, өзүң көргөн сулуу кызыл мына ошондо жамакы аржыгачтын тулпары кезеңбей жолу жаңалап, мына ошондо тел кызыл, ошондон өлүм болуптур. Ошол тайгакканчы жамгыр кылды тартып, мендин кулу ок атып, балбандары башкача илинү бар, каны бар. Ошол кезде береки эче мүшкүл жөөсү бар бир чоң куздун этине бир жегенде тойбогон ырама балбан дөсү бар. Кудай бетин көргөзбө, жөө турган каржыгач жөнөтүп карамап алыптыр. Ошол кезде кыз башына кооп кийгизип, качырга мингизип, үйдөй болгон чоң аса байлап жиберип, кылламасын жыйыптыр чоң улама баатырга. Ошондо калмакчаң ийикке кыйыптыр. Көрсөң кызык, душмандын кыллары ушул кызталак тамашага батыптыр. Кызса калды кыллама 70 күн ошондо коюнан алып жатыптыр, тамашага батыптыр. Адалбы, арамбы, ким экенин ким билет. Жараткан өзү билбесе, бир жараткан бир билет, мындан бөлөк ким билет? Энекеңин жомогу, эсил уулум, угуп ал, атаңдын көрү кажгаш колго түшкөндө, өзүң көргөн кыссакал жаралуу катып өткөндө, жанагы турган ал айгыр окко учуп кеткенде, колдун бору бошонуп, кайра айткан бирөөк жок, кайран жолу бошонуп, айга саба суу болуп, асман жарган чуу болуп, кубулай бетин көргөзбө, асман ачык, жер жерден бир тал көрүнбөй, топурак учуп, тоз кайнап, элден бир тал көрүнбөй. Мына ошондо бир-эки биринди бетинде, белгилүүсү четинде, кебез бербеген ачык кесилдин кана коңурбай, келбесиген тогузбай, айлакерден ыктуу, өзү жолун айласын ашкере билген мыкты кул. Көк күбүнү жамынып, көк жолборсой чамынып, кулбай берсин, салбай кал, Талазга чабуул коюптур, эчендердин барысын байке, байке, бай байлатып союптур. Кулбай бетин көргөзбө, түзүнө түрмөк салыптыр, түрмөгү менен кыргызды кече күнү кезенченин ашыптыр. Ала тонуу жердеген акалпак кыргыз муражы төбөсүнөн басыптыр. Кече күнү бир-эки өлгөнүнөн калганы кайда маназганым деп, кайда алаңдап качыптыр. Кан төгүлдү бекен каныбыз, кетти бекен жаныбыз? Атаңдын күрүү дүнүйө коомдо келген башыбыз, түгөндү белем жашыбыз? Кокуй Манас кайда деп, аяга саба суу болуп, адамдын баары чуу болуп. Мына ошондо келгенде сенин атаң эр Манас иштеме менен ою жок, чанасай мурду дардайып, аласка тоодай барбайып, төшөккө жорого жан катыш, мени салбар кылганда жана төбөңдөн тийген акылай ошонун койнуна жаткан экен дардайып. Калып кирип дуу туруп, элдин баары чуу болуп, так ошентип барганда тизе жерге бүгүлүп, көйнөк менен дамбалчаң көөдөк атаң жүгүрүп, белбаканды колуна алып, ойса кызыл басайын, эч болбосо Коңурбайды жыгачы жаздыгым ала жатайын деп, ошондо барбайып, көйнөкчөн чуркап дардайып, жылан айдак, жылан баш, чулкуга сайсаң өлбөйбү, керденге сайса бир кытай. Ошол кезде сурасаң, барса келбес чын жайды байкуш атаң көрбөйбү? Мына ошондо курган жан көңүлүм түтпөй чыркырап, көзүмдүн жашы буркурап, ичке жолду төтөлөп, чынекине келтирип, жөө бараткан атаңа ак куланы жетелеп алып чыктым мен шорду. Ак кулан мына миниңиз, айкырып жоого тийиңиз, табылгы жакса чок өтпөйт, очого урасаң ок өтпөйт, батыраак олпок мына кийиңиз, айкырып жоого тийиңиз, мына келте, мына алыңыз, ардыңдагы кыргызды аман сактап калыңыз, мына батыр барыңыз деп, ошондо мен өзүм ак кулага мингизип, ак олпокту кийгизип, мына ошондо Маназга атаңдын көрүү дүнүйө ал келтени бергенде, ошондо атаң барбайып, жалыны бийди дардайып, айнектей кара көзүңдөн толум айланайын, өзүңдөн кара каттай көзүңдөн кагынайын, өзүңдөн өчкөн отту тамыздың, өлгөн жанды тиргиздиң, муратылың билгиздиң. Ушул турган шумдук күн, атаңдын көрүү кадыр түн, оңбой жүргөн экенмин, ырысымды тебелеп болбой жүргөн экенмин. Ата байкуш бейталай, үзүлгендин буладың, чачылганды жыйнадың, эне болдуң каракка, эсекер болдуң аракка деп, ошондо жанакы мындан кийин чурак баш асылса камчы чаппаймын, астыңа күнүң албаймын, андай мындай дебеймин деп, ошондо бузуктун 2000и кеп айтсам, ушундай камды жебеймин деп, ошондо барбайып, атаң Манас дардайып, ошол ак куланы мингенде, ак олпокту кийгенде, атаңдын көрүү дүнүйө кара чаар кабылан качып кеткен баштакы колдоп жүргөн бирлери капталынан чамынды, чолок көк жал арсылан жан жанынан камынды, бет алдынан суу жолбос оозун ачып, орт кийип оттоз берди. Булагы быяк жагын карасаң, атайкы куусунан 2000дей кол менен жама жеттиң айдалып, ак балтайдын чубагы, кудай бетин салбай кал, чактыр чаң болуп, адам душмандын башы маң болуп, жекен белги курчанып, 7000дей душманга ак балтайдын чубагы жеке аралап кол салып, азгандын албам деп, сары талдан сайрыгып. Тала калган безиңге, сап алтындан жасаган тага калган безиңге, какаңа калган жыйганы, каалаганың эманы карам болуп кырандар. Мына казат кылды будагы карайманды салганда, аялы жеткен жанайлды эчен кыйынган өлдү. Мунун өзүн сурасаң, одугерде ошон ошол кезде беригеш 60тай жана өлүп, кечээ күнү кыстамак каканды көздөй капырып, калайман салып сапырып айдап кидип барганда, бузукту мурда салды эле деп анакетиң. Эжекең болчу каржыга чогулама кармактан 80 күн жүргөн алып, ошондо гана тартып алып дедең. Ардыкандан каржыгыч өлө турган болгон соң, катын колуна түшүп, кор болуп көрө турган болгон соң деген сөзгө келди эле. Желпиничти жердеген жетип адам көрбөгөн, ошондогу жарманас желпиничти жаман элдин жарманас жарманаска берет эле. Ушул кезде сурасаң, мээнетиң алайын. Абеке менен кеңешке үйлөнүше барганда, кызыл бурул ат минген, кыл куйругун тартып, кынсыз кылыч байланган, олоңдой болгон кайранчак, төбөгө кынап түйүлүү. Ошол кезде береки атаң мамазгандан кем эмес, чай колдогон шер ошол, кыздан тууган эре ошол. Келип калган кезеги белиңе таңбы медериң, белги кылса көзөрүң, алыска кеткен ал эжең, атаңдын көрү дүнүйө асыл болсун дилелик. Айкыл атаң маназдын дүнүйөдөн кайтканын байкуш эжең билелик. Жерли гана коңурак желпиниш, уулум, желип эле эжең келелик же атаңдын көрү дүнүйө азыйнең эткен. Айкыл атаң маназган уулум кулун окуп келелик. Телегейи тең ошол, жолдош кылсаң сен ошол, ий кетиң алайын. Абеке менен кеңешке харам болчу неме ошол. Келип калган кезеги муну мындай таштайын, бу жоругум билеген. О бала, кетиң алайын. Атакеңден тай бурул, о энчилеген малеле, тай бурулдум, мине кел. О тай бурул жайын сурасаң, башы чыкма кезинде, о атышка барган тай бурул ак куланын жүгени, жүгенине жүгени жүргүп койгон эмедей, о басмайылга басмайыл басып койгон эмедей, о бар келтирип бир куда тартып койгон эмедей. Асы чыкма кезинде атаңды алып көтөргөн, оң атаң манас өлгөндө атаң десе тили жок. Оң аса бүткөн бурулат от куланып жер чапчып, тыйлап турган жаны бар, ичин тартып солкулдап, ыйлап турган жаны бар. Кое берсе токтобой, айдап койсоң оттобой. Ошол кезде сурасаң, аса бүткөн тай бурул, айланайын кулунум, оң атаңдын көрү дүнүйө атаң манас өлгөндө, эй уулум, 60 күнүгө кетип кайып болуп кеткеле. Ой, караса көзгө илинбей, кайда экени билинбей, оң көзүн көргөн бурулат кайып болуп кеткеле. Ой, мээнетиң алайын, менин экен кара бет, о көз кашайып калбаса, көргүн уулум, мунуңбу уулуң, уулум, угуп ал, жана кызык мунум бар. О 80 күнүгө түшүп айып болгон бурулат, оң 60 күнүгө түшүп кайып болгон бурулат. Эй, кыштын күнү болгондо оң арактын башы кезенче, кезенчени чалгандыр. Жайдын күнү болгондо саржазга баргандыр. Оң мээнетиң алайын, тоо башына токтогон, о тогуз дөбөң оттогон. Ушул кезде береки 12 жыл качан болот деп ойлон, качан келет деп айтайын десе, тили жок, үстүнө арткан жүгү жок. О айланайын тай бурул уулум, сени жоктогон. Ой, мээнетиң алайын, атаңдын көрү кара көзүм кашайып кайгы болуп өтпөсөм, эм уулум, угуп ал. Ушул кезде тай бурул, о ушул кезде береки тоонун башын чалгандыр, о суусамырдын суурма көк. Сууруна катты билгенди, 3 жылды санап бурулат, сенин келериңди билгенди. Эң көбөш арамдын көжөсүнүн башында, о желесинин кашында өзүң көргөн бурулат, о кез кезде келип жүргөндүр, буудай бурап, о буруп берет бурулат, буркурап өзүңө, о туруп берет турулат, атаңдын көжөсүнө, ой көкүлүн көккө зыргытып, тураган жерге мылгытып, оң озуп келет бурулат, эч бир жанга караматпас, о сага мойнуң кишенип тозуп келет бурулат, оң атаңдын күрүдүнү бурулантып келгенде, ой уулум каңыйлатса ыйлайт, караган жандын баары ыйлайт, о казаган кара жер ыйлайт, карап турган эр ыйлайт, о ыйлагандын баарысы эр атынан айрылса, шумдук ушул болду деп өз кайгысын жеп ыйлайт. Мүйнүтүң улуюн арулга мине кел, алта минсең арбайт, бурулат жайын суралсаң, ой уулум алтымыш асый болгучаң азуу саяп карабайт, о эч кайсын сен арбайт, 70 асый болгуча оң азуу саяп карабайт, өзүң көргөн бурулат, о кула менен куушкан кысакалын алгара, эй аман тулпар менен туушкан атаңдын көрүдүнө, ой ошо бурулан кулун кезинде бугдай майнын быраган, бута боюбан келгенде быйгалбаздан чураган, о буудандыгын билгенде буттап алтын зербейип, ий кетиң адам букардын канын сураган, о сураганга бербеген, бермек кылмак бурулга, о бедерат киши минбеген атаңдын көрүдүнө, аркадай майнын быраган, аркан боюбан келсе оң айныш жок чураган, буудандыгын билгенде аңар кайсыгандар сураган, сураганга бербеген, бермек турмак бурулду, бедерат киши минбеген, кумга туруп чөлдөскөн, кыйыл белдешкен, өзүң көргөн бурулат атаңдын көрүдүнө, а тирүүлүктө канатың казатка минсе канатың, ой уулум минип жүрсөң мала ошол каргыда майлап киеген, мейнетиң ылайын өзүң көргөн бурулат минеген, эжекен энекен бет экен деп менин бул сөзүмдү билеген. Ой уулум, көк кужунда бедел жок, мен шордунун ичинде, оң эмне бар, недел жок, ак кужунда бедел жок, акылым бар, эсим бар, мен шордунун ичинде, ой уулум, эмне бар, нелер жок, ата мени тең алайын, мындан ары жол жүрсөң, ата баймол жүрсөң, көп жер сөгүлөт, каалайган карагыр, оң коргуган көк тутум Кокондун шаары көрүнөт, о Коконганга жолобо айгараңды жаз эле, эй мени тең алайын, Кокондо кушбеги сенин атаң менен каз эле, атаңдын динине, ой Коконганга жолобо, жологонсоң жетесиң, жолобой калсаң Коконго, уулум, муразыңа жетесиң, аман барып, аман кел кичеги сарайга, эй өлгөндө көргөн жетимим, балам өлбөй жүрчү далайга, о карап турсаң бир эки ачык болсун көңүлүң, ой уулум, артык болсун өмүрүң, мени тыңалайын, уу келген келин чач кегезимде кеп кылбай чачым өргөнүм, о кете берген төрөмдөн мурага калган эрмегим, о тулпардан калган туягым, тулгаздан чунагым, о маңдайымда паанайым, байкап турганда таалайым, о көрүп койсо көңүл ток, уулум, сенден башка каран жок, бирин күндү ак билтени колуга алып, эй өлөйүн деп арман, өлбөй келдим, кулунум, о сен жетимдин барынан, атаңдын көзүнө, э тайган иттей келгенде, кече каршылыкты көргөндө, о желгениңди кантейин, ийиктей болгон эмчегим, эмгендигим кантейин, атаңдын көрүнө, акка мойнум бурамын, элиңе барып атаңа оомин деп кол жайгын, балам, сени күтүп турамын, эй 60 күндө келбесең, көргүлүктү көрөмүн, анан энекеңен күдөрү анда мен ажалдан гана мурун, ой эми өлөмүн жалгыз деп, ошондо Камкей энесинен кеп угуп, эй Семетей жолго кирди көк жалган, эй көдөндө көп арман, көңүлү бөлүнүп, о өлгенде энесинен кеп угуп, элин кыргыз деп угуп, оң көзүн көргөн Семетей атаңдын көрүдүнө, оң анасынан кеп угуп, аркы кыргыз деп угуп, уяй жарагын жайланап. Калдайган карагыр, Гүлбөшөндүн Гүл Токой, Гүл Токойдун айланат уулун. Ошондо Семетей атар тилгөр чалып, жалбалаң, мына ошондой жер чалып, жолго кирип келди эле, калдайып шегилет, карарып туман көрүндү, алтынан айткан кебеде, кадимкидей Кокондун шаары экен деди эле. Кокондун кушбеги Кулай бетин көргөзбө, айдакерден 60 чокмор чабарык тудан жол тоздуруп кабарлап койгон экен Семетей, башын кесип алгын деп, курмандыкка чалгын деп, кабыргасын сөккүн деп, кемелине келтирбей, ой, кара бетим береки, ушинтип кашата көзүн койгун деп, ажалдан мурун сойгун деп, 60 балбан кеткен кол, жолго койгон балбана, балбанын барысы Семетейге колду салгана, атаңдын көрү дүнүйө, жору куйрук жоң балбан жоңго чаап өттү де, зың зың этип кенебейт, ата Акмаралды балап, Уйгулгандын тукуму, аяламдын барысын, Уйгулгандын тукуму, кыл аяк кылт этпейт, эй, кылайык жетим былк этпейт, чокуга чабар чогулуу, чоок чокуга чаап өттү эле, кыймылдабай керебейт, ошолордун чапканын Манадан калган бадырек бычагына теңебейт. Кудайдын чындап жараткан уул экенин көрдүңбү, курган Манас төрөнүн уул экенин көрдүңбү? Ача сакал айманкыш оң алда салып өттү эле, катуу тийип кеттеме. Муну ошондо Семетей атаңдын көрүң ак тулпар, оң ак тулпарды бир салды, эми карап турсаң, береке, 80 сакка кол салды, баланын жаяманындай, айт кокон, атыңдын оозун тарт кокон, карактап союп алгыдай, кулаңды куурук кузундан кулуң чачпасам, эй, андай мындай дебесем, атаңдын көрү дебесем, аң ак теңге пулум жебесем, жолдон келген кишини жоботосуң ысталак, адам оюнду көрсөң, эми көр деп, ошондо Семетей өзүң көргөн булдурсун, чапса кулак тундурсуң.